аман саспаев татым туз Ангеме Оқуған үндөштүргөн әрнес қияз суу айрығына жақын саздаққа шыққан ғияқ чөпті ұқтап, жалғыз түтін кыргыз жашады эзелтен эле жергілікті дыйкан уйгурлар конуш төшкө такай соккон корук тамдын калдыгынан башка ал жерде дагы бул күнгө чейин төрт түтүн уйгурдун эски тамы сакталып калган уездик шаар мындан алысыраак жерге жайгашкан бирок көндүм адат катары ага каттаган жөө базарчылар көп деле кыйналуучу эмес элдин айтымына караганда илгерки бир жылдары көл кыргыздары ушул жакка ооп келип кайткан имиш ошолордон келгинбай аттуу бир түтүн кыргыз ушул мекен деп калыптыр ал кездерде келгинбай отуздун орто белине келип калган жигит экен да оор келте оорусуна кириптер болуптур сапарга шайы келбегендиктен анын зайыбы оймокчон элден бөлүнүп күйөөсүн айыктырып кайтууга бел байлайт ошентип алар чет жерди мекендөөгө аргасыз болушат келгинбайдын туугандары ыгым чыгым кептин акыретин даярдап берип о оймокчон ерде бетегін қармап қалдың, қор кор болбоссуң ата бабаларылдун қолдып, колдоп еліңе қош кош деп чүр құр құрап бата вершет. байдың тағдыры ой оймокчонго тапсырылғандан кейін, қайнатасы сақалдан жашын куюлтуп көптің алдында мындай деді. жар дүйнөдө көрген жалғыз ұлым эле ал саға аманат маға топырақ өз эл өз жермен буюрсун қарыған кезегимде құдай елден ажыратпасын неберемди энеңдин этегине салып бер балам жыттап жүрөйүн оймончок эмчектеги баласын кайненесине карматып көз жашын элден жашырып сыкты мобу түйүнчөктү катып кой деп тапшырды кайнатасы акыркы жолу кокус ары бурулуп кетсе сууга эзип оозуна тамыз айыгып мал болсо колуна бер сүрдүккөн кыргыздар жө жалаңдап мекенине сапар чегишти өңү көгүлтүр тартып ди чыңалып онтогон жан жанкүйөрү жалгыз оймокчондун колунда калды оймокчон жанын сабап сыркоолуу күйөөсүн тегеренди койгут көзүнөн жаш мөлтүлдөп күйөөсүнүн башын кучактап далай түндөр уктабады алектүү күндөр өтө берди чачы жылма түшүп жаак эте шылына баштаганда келгенбай эсин жыйды күнүнө бир чайдөөз кайнаган суу ичип тамыры ташына тепкен инчике манжаларын қарап қойып, төшөктө ұзақ жатып қалды. оорунун зардабынан абыдан арылып тамакка табити козголгончо екі өтө шықты. ал абыдан айығып еліне кетмекші болгондо өте кеш қалған эле чек ара бекиди келгинбай мыйзамга баш да ушул су айрыгына төрт тамдың башын құрап, аргасыз ұзақ жылдар жашап қалды. ортодон 30 жылға жақын уақыт өтіп келгимбай Абышқа атанған кезде анын башына арылғыс оор қайғы түшті. Гамидандық желдеттер бейлеп тұрған қаранғылық жылдары қалың жұртқа келте орысы тарады Өлім жетім көп болды. уезддик шардың тегерегендегі дөлір қалың мүрзөгө айланды өлүм көн сайын зәмбілге салынған өлікті екі кеші көтеріп шығып, туш келді жер қазып көме баштады кеппиндик ак табылбай жууркандын шейшебин элде шешеп атты жоголгон соң гейсі камыштан тоқылған бойрого ороп кээси жаш бедеге ороп көмө турган болушту бул аламат ыйык динге да таасирин тийгизди назир чырак көңүл айтуулар мүлдө унутулду дал ушул оор апаат келген байчалдын кемпири оймокчонду жалмап жолго түштү Шорду чал кемпирин шейшебине ороп көмдү көр қазып жан баккан киши менен чалдын кошунасы жана өзү болуп оймокчондун сөөгүн үч эле киши жерледи кемпирин көмүп топурагын чочойтумуш болгондон кийин ал мүрдө башында күңгүрөнүп узакка отурду кырк жылга жуук бирге жашаган жары менен түбөлүккө коштошуу оңойбу жан шеригинин бүткүл жоруктары чалдын көз алдынан биринен сала бири өтүп жатты элден бөлүнүп жалгыз калгандагы оймокчондун кайраты Жубай үчүн өзүн курман кылган мээрими чалдын сай сөөгүн сыздатып аткан эле чынында эми ал жалгыз кемпири менен гана эмес жашоонун жылуу койну менен дагы коштошуп жаткан чал қайратына келіп, топурак башынан турган соң этек жеңин қағып, чолық жашын алаканы менен арчыды да үйүн көздөй басты келгинбай кайра келген соң үйдүн төрт бурчуна көз таштады адегенде эле анын көзү казыкта илинип турган кемпиринин көк мата көйнөгүнө түштү о жараткан жалганда менде шорду бар бекен элди жутуп жаткан келте менден энесине тартынды декен деп ойлоду чал ушул суық көрүнгөн үйдө эми өзүнөн башка эч ким жок экенин алғанда, алганда байкуш чал үн чыгарып боздоп кое берди о кудурет тарт аман атыңды эми қорғыла -гөрбі чал көзүнүн жашын сакалынан куюлтуп ээн үйдө узак ыйлады ботосу өлгөн каймал гана ушундай боздомок эгер адамда үмүт деген нерсе жок болсо анда эч кандай кайрат жашоого умтулуу болмок эмес өмүр өзүнүн канчалык кайгы касиретин берип койсо да үмүт менен убакыт алдында адам ар качан да армансыз келгинбай чал өзөгүн өрттөгөн дартты көз жашы менен жууп кетиргенсиди аздап бойы сергип эс токтотуп өзүн өзү жубатты өзүнө өзү көңүл айтып кайрат берди ар кандай бактысыз кишилер да өз тиричилиги жөнүндө ойлонбой коебу келгинбай чал да болумсуз оокатына көз кырын салды үй ичинде чачылган бирдеңкелерди жыйнап эски куржунга шыкап таштады анан дагы бирдемкелерди жасамыш болду үй ичин жыйнаган соң жаман талпагына жайланып отурду да чөнтөгүнөн кичине түйүнчөк алып чыгып чебердеп чече баштады түйүнчөк ичинде бармактай туз бар эле келгимбай тузду алаканына салып бир нече ирет тилин тийгизип шербеттүү да андан бетер тузду шилекейин кумарлана жутту эчен кыйын кыстоо көргөн учурларда ушул бармактай тузду жалап медет таап кам көңүлүн жооткото алган да өз жеринин бир татым тузу келгінбай чалдын өмүрлүк колдоочусу үмүт менен ишеним берүүчүсү сагынуу менен кусалыктын таркатуучусу болуп калган ата конушка кайта албай чет жерде аргасыз жалгыз түтүн калгандан кийин оймокчон бар болгону бир кыз эки эркек төрөдү анын экөө жерге көмүлдү да тагдыры касиреттүү чалга эрмек болсун деп бирин тирүү калтырды баланын аты эшбол эле ал уездик шаардан окуп жүрүп мугалим болгон соң башталгыч мектепте иштей баштады бирок үчүнчү жылы эле гоменданттык полиция жагынан кармалып түрмөгө жабылды ошондогу анын кылмышы өзүнүн ата мекени жөнүндө балдарга эки жолу өз түшүнгөнүнчө аңгемелеп берген совет жеринде силерди балдар жайкы дем алышта кырым деген жерге барып ойношот моюндарына кызыл жагу байлашат деген бул дагы жаш мугалимдин журналда гана көргөн сүрөтүнүн түшүнүгү эле гамидандык тыңчылар ошол учурда дал эле ошондой сөздөрдү айткан кишилерди издеп ал жөнүндө маалымат жеткирип бул кесибин күн көрүүнүн айласы кылып алган Еш бул советели жөндөгү ошол лекциясынан кийин 5-инчи күнү түн içinde куралдуу желдеттер жагынан ойготулду. Ал кезде майда элдердин эң жетилген эле мугалимдик мансапка ээ болочу. Бирок ошол кызматтын өзүн гамидантык кытайлар иште албаганы үчүн гана өз улутунан коюлуучу. Малыңарды багып, эгиңерде салып жашай бербейсиңерби? Мектептен силерге керегине адамдар агартуусуз деле өмүр сүрүп келишкен деген үгүттөр ачыктан ачык айтылуучу мугалимдер үчүн кадам сайын курулуу капкан бар эле да чанда бирөө болбосо көп мугалим ага түшүп турган алардын ордуна тажрыйбасыз билимсиз чала молдолордон коюлуучу гамидантчылар беттерине кармаган эл агартуунун иштерин ушундайча тескери кетирген эле түн ичинде мугалимдин үйүн көздөй куралдуу желдеттер басты дегиче ал шору каткан мугалим изсиз жоголуп да тынуучу коменданттык желдеттер кирип келгенде келгін байчал баласынан тирүү айрылар сааты түшүнгөнүн сезип аны окутканы үчүн өзүнө наалат айтып төшөгүндө үнсүз отурду желдеттер машкедей шимшип үйдөгү кагаз бүткөндүн баарын чогултуп алышты андан кийин болсо адаттагы буйрук тур кейин офицер бул эки сөзгө канык эле эшбол шаша койбоду Жай қат кийинди ал өзүнүн мугалимдеринин артынан барса келбеске кетип жатканын тымызын сезген болчу ал мен эми жарык дүйнө менен коштошуу үчүн азыркы сааттан баштап ата энемди кайрылып көрө албас жерге баруу үчүн даярданып жатам деп ойлоду кантсе ал кийимин кийип болуп эшикти көздөй басты төшөктөн башын чыгарып өлүктөй суук жаткан шордуу оймокчон бышактап эбак ыйлап жаткан эле эшен деди келгинбай чал шашып ал баласын ушундай атап эркелетүүчү кое тур жанатан жүрөксүп жаткан байкуш эне чалынын үнүн медет кылып чыңырып жиберди да чуркап жетип эшболдун мойнуна тарамыш колдорун уруп калды үйдүн ичи эми киши чыдага зар менен мунга толуп чыкты кайраттуу чал ары карап ыйлап көз жашын арчыды. эшбол да кайраттуу нары эстүү жигит болгон кандай учурда эмне кыларын жакшы билүүчү кагылайын энеке ыйлаба жаным аман болса қайра келем деп енесінің көз жашы менен жуулган бетинен чопылдатып өбе баштады курган эненин ого бетер мууны бошоды. Қой муун жүні бош құдай ұрған десе Амандығын тиле анын келе жаңкы түйүнчөгүң кана туздан ұлық эч нерсе жок туз даам қайра кайра бардыр келгін байчал сақалынан ылдый жаш куюлтуп тұрып сүйленіп қоя берді Бирок түйүнчөгүн купуя жеринен өзү туруп алды. Эшен, деди чал колун калтырап, уна бул tuzдан бир кемирип алып татып жүрчү. Ата алдым муну ушул tuz менен каткат. Öz жериңди тузу. Ушул сөздөр оозунан чыккандан кийин чалдын өз көңгülü да ток боло түштү. Чыны менен эле касиеттүү tuz эш болдугу айда жүрсө да колдуп кайра алып келчүдөй сезилди. Эш бол атасынын ишениминен аттап кеткиси келген жок тузду колуна алган соң четинен бир кетип алып оозунда калган күбүнчүгүн тилине салды да жутуп койду шордуу эненин колу али де эшболдун мойнда болчу бала ыйлап турган энесинин өзүн алыстатып жашын алаканы менен арчыды дагы гомедантчалардын алдына түштү бутун зорго шилтеп босогодон аттады үйдө калгандардын боздогон үнү кыйла угулуп турду ошондон бир жыл өтүп эле уездик жер чөлкөмүндө жугумтал келте дарты тарап адамдар табигый набат боло баштады муну эми курган келгинбай боорукер кемпири оймокчонду келте дартына берип салып аңгыраган жерде тамда жалгыз өзү калды чал кемпирди көмүшкөн уйгур кошунасынын үйгө киргенин дагы сезбестен чөгүп отурган кошунасы да өзү өңдүү кара сакал мээримдүү киши эле эхукмилилла деди кошунасы чөк түшүп отура кетип кайрат қыл келгинбай кордук та кордук мал жоктугунда эмес баш жоктугунда көрүнөт Құдай меш болуңду көргөн насип кылгай колдо өскөн бала эле аман болсо кырсыктан тышкары болсо күндөрдүн биринде шып этип кирип келер кайрат кыл да сууңду кайнатып ичип белиңди бекем буп жалгызыңдын амандыгын тилеп жүрө бер кир колуң болсо биздин бала чакага чайкатып аларсың өлгөндүн артынан өлмөк жок ырыскың көтөрүлсө еліңе барып та шал, іші менен, ұғып да кошуларсың келгимбай шал, ичи толгон кайгы менен ушул сөздөрдү угуп отура берди бактысыздыктын да өзүнчө чеги бар кезеги келгенде ал өз эрки менен бакытка ордун бошотуп бермек өмүрдүн бир сыры ушундай келгинбайдын кемпири өлгөндөн кийинки жылы эле кырдаал таң калгандай өзгөрүп чыга келди ыза менен кеги чегине жеткен аз улут калкы улуттук эзүүгө каршы көтөрүлө баштады гомиданчылар сепил согуп ийнине кирген жыландай бекиништи бирок тарыхта калктын күчүн эч качан да коргон тосуп калган эмес буту менен басып мурду менен тынгандын баары күрөшкө аттанды айры чокмор көтөргөн калк тобу жаңыча куралданган гомидан армиясын тороп айласын кетирди калк кошуундары душмандын курал жарагына ээ болду жеңиштүү илгерилей берді. боштондук қимылы тез кулач жайғана ошончо айга жетпей илия аймағы толугу менен элдик қолына өтті. өттү улуттук армия түзүлүп алтай тарбагатай аймактарындагы эзилип жатқан боордош калкты боштондукка чыгаруу үчүн жортуулга аттанды Бұл дүйнө жүзіндегі фашизм очоғы талқаланған даңктуу 45- ші жылдың башы эле келгинбай чалдын кийинки өзі өзү жашасада жашаса да өтө тез өтіп жатқансыды қайғы қапасынан аздап арыла баштады анын жүрөгүндөгү катып калган черлер гомеданчылар менен кошо жоголгонсуду ушундай жакшы күндөрдүн биринде келгимбай абышка күтпөгөн бир кубанычка бөлөндү күн шашке маал болчу аскер формасын кийген бир бейтааныш жигит үйгө шып кирип келди келгинбай абышканын үйү ушубу о айланайын деп байкуш чалып ордунан тура калды анын үйүн бул жылдары эч ким мындай сурамжылап келген эмес карылык курусун қайсы бала элең балам жапаров болом баса кыргызсың ғой келген жигит төш чөнтөгүнөн бир сүрөт сууруп чыгып чалга сунду ба шорду чал сүрөттү көрө коюп өкүрүп ыйлап Ал ал эшболдун сүрөтү болчу есінен адашкан абышка сүрөттү қарап алып жаш балача ыйлап жиберди ыйлабаңыз аке майор Келгенбаев еш боладыр комиссар гамидантчылардын сазайын беріп жүреді майдандан бері жүрөрдө ушул сүрөтүн берип салам айтқан айткан эле атам тирүү болсо сүрөтүмдү ошол кишиге тапшыр эгер жок болсо энем бардыр ошол кишиге тапшыр деп табыштаган деди жапаров абышканын алжый да байланыштуу баласына деген сагынычы башын туман чалган наскадай далдаалаган эле Адыр болсо бир керемет жел чыгып туманды түрдү да чалдын жүрөгүндөгү сагынычты айдан ачык көрсөтө баштады мурда үмүтсүз эле азыр үмүт менен ишенимдин колуна катар түшүрүп бул сезимди шорлуу чал көтөрө алгыс даражага жетти аксакал деди жигит жайлап кана көп алакты болбоңуз балаңыздын тирүү экенине кубаныңыз мен да эшбол өңдүү гомеданчылар жагынан кармалгандардын биримин ичинде эшбол бар он чакты күнөкөрлөрдү буту колуна кишен салып айдап бара жатканда үч жерикти өлтүрүп кишендерин чагып тоого качып кеткенбиз кийин барып көтөрүлүшчүлөргө кошулдук ошентип эми гомеданчылардан өч алып жүрөбүз биздин жагдай ушул кош болуңуз келгинбай чал шашкан бойдон жапаровду шарт колдон кармай алды оозуңан айланайын туз даамооз тийип кет кайра айланып келериңе жакшы мууну калчылдаган абышка жегидей бирдеме караштыра жүрүп суроо узата баштады биз келип кетпейт бекен азырынча келе албайт урууң кайсыл балам и e, биздин көлдүктүн балдары турбайсыңбы эшен менин тирүүмдө бир келип көрүнүп коюп кайра кетсин деп жатып жоокерге токоч ооз тийгизди түрійің бирок баласынын көнүн улап кемпири жөнүндө ооз ачпады ата энең аман соо экен дегин жалгызба анан жоокерди узата чыкты о касиеттүү жеримдин тузу эшенимди колдоп тирүү сактаган тура өлгөнүм тирилип өчкөнүм жанганы чын болсо экен о касиеттүү жеримдин тузу эми жалгызымды өз элине аман эсен кошо көр деп байкуш абышка жалгыз үйдө курун мойнуна салып эки колу менен жакасын моунто кармап узак күнкөрөндү ордунан тургандан кийин кайгысына орток боло жүргөн кошунасын мындай кубанычтан кур калтыргысы келбей келген бай уйгур чалдын үйүн көздөй басты айлар өтүп жатты жеме ичмек кийим кечекке кеңее түшкөн эл жаңырууда нөшөрлүү кара булуттай каптаган караңгылык сөгүлдү боштондук менен коюндашкан калың букара колдоруна курал алып майданды көздөй агылды боштондук үчүн эр азаматтар майданда канын төктү гомиданчылар бекем орногон жынхы деген жерде эсепсиз кан төгүлдү улуттук армия элдин боштондугу үчүн бир адым чегинбестен илгерилей берди Ақыры үрімчінің чоң дарбазасы ашылып, жнхы гомиданчылардан тазаланды мына ушул чоң кыргында биздин еш да құрман болды. эл боштондук үчін күрешіп, боштондук чек арасын чейін чейин жеткизишти да өзү ошол жерде түбөлүк қалды. Еш болды бүткіл батальон узатып көмдү мылтықтан оқ шығарып, чыгарып комиссарга қайғырғандық кайгыргандык Шордучал баласы жөнүндөгү шум кабарды уканда эсинен танып кулап түштү кошунасы суу бүркүп эсине келтиргенде адам көргүс түргө келип алдастап ордунан тура калды жалгызым кулунум деп чыңырып жиберип чал кайрадан кулады жанында тургандар көз жашын булап шору арылбаған пенденин касиретине орток болушту узак жылдар кайгы менен кападан кажыбаган абышка бул жолу бир күн ичинде эле алжып чыга келди буурул чачы агарып жаак эти суулуп мурдагыдан бетер төшөктө томолонуп калды багар көрөрүнөн айрылып кайгы мүлжүгөн кары кишинин күнү бул эртеси кошунасы мусапыр чалды өз үйүнө киргизип алып тамдын оң жак капчытынан орун берди көрөрү бүтүп көмөрү калган абышканын тиричилигине боор оорубаган киши калган жок келгинбай бирде соо болсо бирде алжып сүйлөдү бирок татым туз түйүлгөн түйүнчөгүн колунан түшүргөн жок Geçe yeşenim gelip bugün muğunum girip kaldır. Ata cüreğimi elge geteli. Kaygı kapadan kutulalı. Tuzundu emi bölüp cep koyul edip yeşenim canıma gelip aitpadı. Sadakam geteynim dese dep söylüyordu çal. Gede cüylügün sözdür karalar. Özünün ömrü cöndüki korutunduların da kadimki de aitip kalçı oldu. Menin çoğun armağanım ele yeşendi kolundan cetelip varıp. El cürtuna koşorum bolucu. Eme özümdün gündük kanım tögülüp. керем жуулган жерме баратам деп колундагы тузду көрсөтөт мынабул ысык көлдүн туулган жеримдин тузу о кагылайын уйгур туугандар көзді экөөбүздү узаткыла бизди өз жерибиздин тузу тартып жатпайбы эчен жолу ач калганымда ушуну жалап тоюнгам эчен жолу оор күндөрдө жаныма алып жүрүп көңүлүмө төтөп боюма кайрат тапкам ушул туз жанымда жүргөндө эл журтумдун бир туугандарымдын жанында жүргөндөй болом мен жеримди сагынып құса болгонумда ушул тұздан жалап алып сагынчымды тараткам маған бұл дүниеде мыңдан қымбат нәрсе болған емес елден жерден ажырап аға құса болудан артық азап жоқ. мен чабармандын камчысын жедім байлардың зордығын жоқшылықтың кордугун көп көрдім. ошонда өліп қаламбы деп коркконум жоқ. өз жерімді көрбей қаламбы деп корктум мен көргөн қордығыма ызаланбадым Елден жерден адашып қалғаныма ызаландым о туугандар узатып койгулачы өз жерімден туды тартып ата конушубузга алып баратат келген бай кірпік қақпады, даам татпады арадан үч күн өтпөй чалда құруғана сөйік қалды. Бір бир күнү менен мусапыр чал төшөгүндө жансыз жатқаны билинди узак жылдар қайғы менен касирет сағыну менен құсалық мүлжүп бүткөн шорды абышка азапты өмір менен түбөлүккө кош айтты қармаған соопкерлердин айтымына қарағанда, чалдын оозунда өз жеринин татым тузу бар екен. Ангеменің аяғы шығарманың авторы аман Сасбаев оқыған үндөштүргөн эрнес қияз